Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары. Өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Өзгөчө кырдаал министрлигинин тик учагы Кош бойлуу келинди жайлоодон Бишкекке жеткирди. Кош бойлуу келин Базар Коргон районунун Арстанбап ата айыл өкмөтүнүн 30 ат жайлоосунан Бишкекке тик учак менен жеткирилди. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Алардын маалыматында 28 жаштагы келиндин абалы оорлоп, жардам сурап кайрылышкан. Келин Борбордогу төрөт үйлөрүнүн бирине жаткырылды. Орусияда иштеп жүргөн мекендештерге ишенимдүү өнөктөш. Биздин документтик кызматта иненин Синелс ДМС паспорт котормосу полис чоңдорго жана ошондой эле регистрация 3 айдан 9 айга каралган. Бардык кызматтар ишенимдүү жана 100% кепилдиги менен. Сиз бизди экрандагы телефон номерибизден таба аласыз. Ошондой эле комментарийде WhatsApp шилтемеси дагы бар. Ташиев кимдеги мелди көтөрүлүшкө чакыра турган болсо, эл талап кылгандан да катуу жазалайбыз. Бул тууралуу Маекте УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев билдиргенин 7-канал сайты жарыялады. Камчыбек Кыдыршаевич, мамлекетибиздеги тартип, улуттук коопсуздук маселелери боюнча жоопкерчилик сизге жүктөлгөн. Жакында эле пакистандык студенттер менен болгон окуя өтө татаалдашып кете электе токтоду. Бирок жүздөгөн жаштар заматта топтоло калганын көрдүк. Бул окуя талоого алынса керек. Албетте талоого алынды. Биз бул окуядан сабак да алдык десек болот. Анткени бул окуяны кадимки эле балдардын эң баштык окуясы катары көрүп, ал балдарды Ички иштер министрлиги издеп жаткан. Окуя мындай болгон: 3 кыргыз бала египеттик студенттерди жатаканасына чейин кууп барышып, акча, телефондорун тартып алышкан. Мунун баары коопсуз шаардын видео камераларына түшүп калган. Жатаканадан жардамга алардын жердештери чыкканда кыргыз балдар катышат. Бирөөсү тигилерге кармалып калат. Аны тигилер сабашат. Арасынан айрым балдар ажыратып, тез жардам чакырып салып беришет. Ооруканага барганда тиги бала өзүнүн чыныгы аты жөнүн айтпай, таптакыр башка атты айтып, медайымдан жардамды алгандан кийин ооруканадан качып чыгып кеткен. Өздөрү күнөөлүү экенин билет да, анткени чет элдик студенттердин акчасын, телефондорун тоноп алып батышпайбы? Алар ИИМдин кызматкерлери коопсуз шаар аркылуу тактап издеп башташкан. Кеминдик балдар экени аныкталган. Ошол учурда чагым экени көрүнүп турган видео соц тармактарга жайнап кетти. Атайлап пакистандык балдар кыргыздарды сабап салышты. Андан бир жигитибиз каза болуп калыптыр деген маанай жаратышты. Жыйынтыгында өтө кооптуу жагдай жаралды. Андыктан мындан кийин кандай окуя болбосун антип дүрбөп чыгыштын кереги жок. Ким болбосун, ал кыргызбы, оруспу же пакистандыкпы, кылмыш кылса жазалай турчу мамлекет бар. Күч органдары жана сот бар. Эгер биз көңүл бурбай койсок, анда бир жөн эле. Кимдеги улуттар аралык же аймактык аралык кастыкты козутуп, элди көтөрүлүшкө чакыра турган болсо, эл талап кылгандан да катуу жазалайбыз. Бизге мамлекетибиз эми бутуна туруп, экономикабыз эми көтөрүлүп келе жатканда тынчтык, аба менен суудай керек деген генерал Камчыбек Ташиев өз маегинде. Муфти: деструктивдүү агымдар күчөп жатат. Ага каршы илимий күрөш жүргүзүү зарыл. Салттуу эмес диний багыттар, деструктивдүү агымдар күчөп жатат. Аларга каршы илимий күрөш жүргүзүү биздин милдет. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын кызматкерлеринин жарым жылдык отчету угулуп жатканда муфти Абдулазиз Карыз Закиров билдирген. Маалыматка ылайык, жайында ислам динин жамынган радикализм жана экстремизм менен күрөшүү, салттуу эмес агым өкүлдөрүнүн диний мекемелерде иштешине жол бербөө талкууланган. Мекемебизде айрым адистиктерден сырткары дээрлик баарынан терең диний билим талап кылынат. Эл аралаганда же медиага барганда чукул суроолорго берилиши мүмкүн. Өзүбүздү өнүктүрүп, динибизге, элибизге, өлкөбүзгө ак кызмат кылалы. Азыр салттуу эмес диний багыттар, деструктивдүү агымдар күчөп жатпайбы? Аларга каршы калем менен куралданып, илимий күрөш жүргүзүү биздин милдет деген муфти. Ошондой эле муфтият алдында атайын топ түзүлгөнү, алар аталган чөйрөдөгү айрым көйгөйлөр боюнча иш алып барары кошумчаланды. Камчыбек Ташиев Кытай-Кыргызстан Өзбекстан темир жолу боюнча Кыргызстандын түбөлүгү үчүн аба менен суудай керек. Кытай-Кыргызстан Өзбекстан темир жолу Кыргызстандын түбөлүгү үчүн аба менен суудай керек. Бул тууралуу Маекте УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев билдирген. Акыркы убакта айрым телеграм каналдарда Кыргызстанга тоолор керек эмес, экономика тоолорго каршы деп Кытай-Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун курулушу тоолорду, экологияны бузат деген маанидеги маалыматтарды аз-аздан таратып жатканы байкалууда. Ушул долбоор улуттук коопсуздукка терс таасир
таасир этиши мүмкүнбү? Тескерисинче бул жол салынбай калса улуттук коопсуздугубузга таасир этиши мүмкүн. Бул жол салынышы керек. Бул долбоор Кыргызстандын түбөлүгү үчүн аба менен суудай керек. Бул долбоорго акылы жок же алысты көрө албагандар эле каршы чыкпаса, акылы тунук кыргызстандыктар каршы чыкпайт. Биз илгертен бери туюк өлкөдө жашап келе жатпайбызбы? Бул жолду куруу маселеси эгемендик алганыбыздан бери көтөрүлүп келе жаткан маселе. Ар кандай себептер менен башталбай келген. Президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров бардык тараптардын тилин таап баштап кетти. Бул жол бүтсө дүйнөнүн эшиги мамлекетибиз үчүн ачык болот. Туюк өлкөдөн транзиттик өлкөгө айланабыз. Экономикабызда ИДПсынын өсүшү бүгүн 8,1% болуп жатса, бул жол бүткөндөн кийин мындан да жогору болот. Экологияны бузбаш үчүн максималдуу аракет болуп жатат. Тоолорго тийбеш үчүн 15ге жакын тоннель тешилет. Telegram каналга чагымчыл материал салып жаткандардын максаты башка. Ошону жалпы эл журт билип алышы керек. Бул жолдун курулушуна ичи ачышып жаткан тышкы күчтөр жок эмес. Эгер кимде-ким каршы чыкса, ал ошол тышкы күчтөрдүн буйртмасын аткаргандар деп билсек болот. Ошондуктан кандайдыр бир провокация болсо, дүрбөп чыгаардан мурда жет өлчөп бир кескиле, дейт Камчыбек Ташеев. Каналдан сөөгү табылган келиндин өлүмү боюнча дагы эле тергөө бүтө элек. Чоң Чүй каналынан сөөгү табылган 19 жаштагы Асел Жанарбек кызынын өлүмүнө байланыштуу кылмыш иши дагы эле тергелип бүтө элек. Бул тууралуу репортер КЖге Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Алардын айтымында экспертизалардын жыйынтыгы чыга электиктен тергөө иши кармалууда. Эскерте кетсек, Кант шаарынын тургуну Асел Жанарбек кызы 15 февралда жоголуп, анын сөөгү 18 мартта Чоң Чүй каналынан табылган. Ал 2 ай мурда турмушка чыккан. Милиция келин дайынсыз болуп жаткан кезде адам уурдоо фактысы менен иш козгоп, сөөгү табылгандан кийин дагы беренени өзгөрткөн эмес. Индия мамлекетинен жасалуучу $45,000 акча каражат керек болуп жатат. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, барыңыздар амансыздарбы? Мен Эл Үмүтү фондунун жетекчиси Болотбек Айдаркулов. Азыркы учурда ушул Баткен облусунун тургуну. Ушул эжебиздин уулу оор дарт менен ооруп калыптыр. Ошол себептерден сиздерден жардам суроого муктаж болуп турат. Келиңиздер, көптү көсөкөл болот демекчи. Биздин фонддо дайыма кайдыгер карабаган инсандар көп. Ошол себептен ушул бир тууганыбызга жардамыңыздарды аябай, ушул күндө кыйналып, кыйынчылыктан ушундай 2 жылдан бери ушундай төшөктө тура албай, кыйынчылык абалда күн кечирип жатат туугандар. Ошого кайдыгер карабастан бул дагы биздин бир тууганыбыз. Эртеңки күнү ушул тууганыбыз дагы туруп, биздин катарда ушундай басып кала турган болсо, эң чоң бир сооптун жана бир жакшылык иштин туу жокусунда турган адамдардын катарында болобуз туугандар. Урматтуу кайдыгер карабаган кыргыз элим, мына менин балам Орозовбек болот. 2 жылдан бери остреден ооруп келет. Ушул балама Индия мамлекетинен жасалуучу $45,000 акча керек болуп жатат. Ошого аз да болсо да салымыңыздарды кошуп жардам берүүңүздөрү суранам. 839708 Енеканкы деп чыгат. Сберкартта Бактияр А деп чыгат. Айгүл Жапарова иш сапары менен Беларуска барды. Кыргыз Республикасынын 1-айым Айгүл Жапарова 10 июлда Славян базары эл аралык искусство фестивалынын алкагында маданий иш-чараларга катышуу үчүн Беларусь Республикасына барды. Иш сапардын жүрүшүндө ошондой эле жогорку деңгээлдеги бир катар эки жактуу жолугушууларды өткөрүү пландалууда. Минск шаарынын мамлекеттик аэропортуна мамлекет башчынын жубайын Беларустун эмгек жана социалдык коргоо министри Наталья Павлюченко тосуп алган. Шакиев Санкт-Петербург шаарына иш сапары менен барды. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Орусиянын Санкт-Петербург шаарына иш сапары менен барды. Сапардын алкагында төрага Нурланбек Шакиев көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын кеңешинин жыйынына, ошондой эле 5-чи БРИКС парламенттик форумуна катышат. Андан тышкары жогорку деңгээлдеги бир катар жолугушууларды өткөрөт. Төрага баштаган делегациянын курамында депутаттар Бактыбек Сыдыков жана Бактияр Калпаев бар. Бална ден соолукту чыңдоо борбору от массажы менен гайморит, простатит, грыжа, остеохондроз, куян, жел кабыз, артрит, артроз, тизе муун, баш оору, суук тийүүнү дарылоо жана гандин таякчалары менен жасалган массаж аркылуу кан айлануу системасын жакшыртуу, гайморитти дарылоо үчүн бет көмгөйчөлөрүнө от жагуу, андан соң табыгый чөптөрдөн жасалган порошокту мурунга үйлөп ириңдерди алып чыгаруу, төмөндөгү ооруларды айыктыруу үчүн дары чөптөргө сугарылган таякчалар менен массаж жасап, андан кийин от жагып, денедеги токсин, шлак, туздарды чыгаруу,
Бизге келип, кепилдик менен ден соолугуңуздарды чыңдап кетиңиздер. 5 айда ресторан жана мейманканалар 18,7%-га көп кызмат көрсөтүштү. 2023 жылдын январь айына салыштырганда мейманканалар жана ресторандардын кызмат көрсөтүүсүнүн көлөмү 18,7%-га көбөйдү. Бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирди. Алардын кирешеси 5 айда 11 миллиард 268 миллион сомду түздү. 2023 жылдын январь-май айларында 9,2 миллиард сом табышкан. Бишкектеги ресторан мейманканалардын кызматы 5 миллиард 205 миллион сом. Чүй облусунда 2,1 миллиард сом болду. Өлкө боюнча Нарын облусунда ресторан менен мейманканалардын саны аз. Бул аймакта 5 айлык киреше 19,5 миллионду гана түздү. Бишкек мэриясы сууну колдонуу нормаларын бекитти. Бишкек мэриясы суунун керектөө нормасын бекитти, тиешелүү токтом кабыл алынганын муниципалитеттен билдиришти. Бул ченем үйүндө суу эсептегичи жок тургундарга тиешелүү кабыл алынган нормасы суткасына бир адамга, көчөдөгү колонкадан керектөө 50 литр, суусу бар борбордук канализациясы жок үйлөргө 350 литр, борбордук канализациясы ысык суусу бар турак жай 350 литр, суу, канализация жана ысык суу менен камсыздалган көп кабаттуу үйлөр 310 литр. Буга чейин суткалык керектөө 35 литрден 170 литрге чейин өзгөрүп келген. Норма 1997 жылдан бери иштейт. Муниципалитет буга чейин жер тамдардын ээлери атайлап эсептегичтерди орнотпой, ичүүчү сууну өтө ысырапкорчулук менен пайдаланып жатышканын билдирген. Мэрия керектөө көбөйгөн сайын эл суу эсептегичтерди орнотооруна үмүт арткан. Ырсалиев Бишкектин көчөлөрүнө сапаты мыкты асфальт төшөлүүдө. Бишкек мэринин транспорт, курулуш жана архитектура маселелери боюнча орун басары Жамалбек Ырсалиев жолдорду оңдоодо сапатка өзгөчө көңүл бурулуп жатканын айткан. Бишкекте негизги 6 көчөгө асфальт төшөө үчүн 1,6 миллиард сом бөлүнгөн. Анда 22 чакырым жол оңдоп түзөөдөн өтүп, 1,5 чакырым жол жаңы салынат. Бул тууралуу Жамалбек Ырсалиев Спутник Кыргызстан радиосуна маек куруп жатып билдирген. Анын айтымында оңдоп түзөө иштери 31 августка чейин аяктайт. Буга чейин Бишкектин жолдору аң чөнөк, балык кармаса болот деген сындар айтылып келген. Негизи бул жолдор көп жыл жасалбай туруп, чынында мышыгы ыйлай турган акыбалга келип калган эле. Азыр акчабыз кенен болгондуктан жолдордун баарын оңдоп түзөөдөн өткөрүп жатабыз. Негизги буга чейин айткан 6 көчөдөн сырткары дагы иштер жүрүп жатат. Жалпы жонунан 44 жол жасалууда. Учурда шагыл, кум, таш даярдап үлгүрбөй бир аз кармалып жатабыз, бирок белгиленген пландан алдыдабыз. Жакшы сапатта жасалып жатат. Жолдон сырткары чубалгылар жер алдында чүрүлүп, арыктар жаңыланып, жолдун жээгиндеги мыйзамсыз чыгып алган үйлөр буздурулуп, мыйзамдаштырылууда. Баарын архитектура дизайн код алып, ошонун негизинде комплекстүү иш жүрүп жатат. Ушундан улам бул оңдоп түзөө иштери элдин көңүлүн буруп жатат. Төшөлүп жаткан кесек асфальттын сапаты өтө жакшы болот. Кышкысын өзү чогулуп, жайкысын эзилип турат. Ошондой эле анын сапатын атайын лабораторияда текшерип турган ишкана бар, деди Ырсалиев. Ошондой эле ал жол салган компаниялар 3 жыл кепилдик берип, ага чейин бузулса оңдоп турарын кошумчалады. Бишкекте номер 104 автобус каттамы иштеп баштайт. Бишкек шаарында 12 июлдан тарта номер 104 автобус каттамы иштеп баштайт. Бул тууралуу мэрия билдирди. Номер 104 муниципалдык автобустун акыркы аялдамасы Энесай конушунда жана Орто Сай айылында жайгашат. Күн сайын 20 автобус каттамга чыгат. Орточо аралык 15-17 мүнөттү түзөт.